Алло. Ага, презентациямда я азыр барып калам. Үйүм жакын эле. Кечип калдым, кечирим сурайм. Жолдордун таныстарын абалын билесиң да? Билесиң бе? Азыр деген бардыгы ыңгайлуу болуп калбады ба? Жеткиликтүүлүк картасы тиркемеси бар да. Кандай көрсөтсөң? Жолго чыгарда бара турган жерге чейинки маршрутту белгилеп, сен бара турган мекеме канчалык ыңгайлуу экендигин билип алсаң болот. Аны ТУГИС картасы көрсөтүп берет. Бул аптан ыңгайлуу турбайбы? Жеткиликтүү объектилердин картасы шаардын тургундары берген маалыматка негизделип түзүлөт. Ар бирибиз мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн шарт түзүүгө салым кошо алабыз. Бул үчүн объектти сүрөткө тартып туруп, эки ГИСке жүктөп коюу жетиштүү. Жеткиликтүүлүк картасын түзүүгө активдүү катышканыңыз Кыргызстандагы тең укуктуу коомдун түзүлүшүнүн кепилдиги. Биз ар түрдүү эмеспиз. Болгону керектөөчүлүк талаптарыбыз ар башка. Шаар барыбыз үчүн. Шаар ар бирибиз үчүн.